Көп жылдар бою 12 баатыр биздин өлкөнү коркунучтуу желмогуздан коргоп келишет. 12 аяк далдайган тарбагайды күч менен жеңүү мүмкүн эмес эле. Аны биримдик жана билим менен гана жеңүүгө болот. Мен Капитан Идея жана менин 11 жардамчым. Сени жардамга чакырам. Эй, кое турсаң, жардамчыларым дейсиңби? Көп өзүн бизге жетекчимин деп ойлойт. Менин атым Супер Кыз. Кел, сага баарын түшүндүрүп берейин. Биз чынында эле баатырбыз, бирок биз эч ким менен согушпайбыз, бирок коомубузду өркүндөтүүгө жардам беребиз. Мен жаштарга жигердүү жарандык позицияда болууга жардам берем. Ал эми Кэп ишкердикти жакшы өздөштүргөн, анын миллион бизнес идеялары бар. Биз коомдун 12 көйгөйүн ортого салдык жана аларды чечүү үчүн Кыргызстандын ар кайсы бурчунан келген жигердүү жаштардын тобун чогултуп жатабыз. Мейкатонду ишке киргизебиз. Адегенде ар бир команда өз алдынча ой жүгүртсүн, фантазияга эрк берип, өз идеяларыңарды сунуштасаңар болот. Ментор эксперт болсо эң эле креативдүү жана амбициялуу идеялардын тизмесин тандоого жардам берет. Экинчи баскычта ар бир команда өз идеясын ишке ашыруунун планын иштеп чыгышат. Биз аны Story Map, жеңишке алып баруучу аракеттердин жана чечимдердин алгоритми деп атайбыз. Анан комикстерди тартабыз. Ар бир командада сүрөтчү болот. Ал пландардын кантип ишке ашары тууралуу кызыктуу сүрөттөрдү тартууга командага жардам берет. Жана мейкатондун финалдык этабында бардык командалар өз комикстерин презентация менен көрсөтөт. Аларды тажрыйбалуу эксперттик калыстар тобунун алдында коргошот жана идеяларын ишке ашыра алат. Эсиңиздерде болсун, биз коомубуздагы өтө маанилүү маселелерди чечебиз. Демек, бул кызыктуу болот, анткени мейкатон бул командалар ортосундагы онлайн таймаш. Ар бир команда этап сайын 20 интерактивдүү тапшырма алат. Тапшырманы өз убагында аткарсаң, 100 упай аласың. Кечигип же аткара албай калсаң, 100 упай кемийт. Ар бир команданын жыйынтыктары биздин веб сайттын атайын жарыштык жадыбалында онлайн көрсөтүлүп турат. Ал жерден түз эфирлерди көрүп, командалар аткарган тапшырмалар тууралуу көбүрөөк маалымат алсаңыз болот. Кааласаңыз, бир идеяга колдоо көрсөтүп, командага алдыга жылууга жардам берсеңиз болот. Кайрымдуулуктан түшкөн акчанын баары командалардын идеясын ишке ашырууга жумшалат. Жеңүүчү өзгөчө сыйлыкка ээ болот. Мейкатондун жыйынтыгы менен ар бир команда өз планын ишке ашырууга каражат алышат. Мейкатонубуздагы жаңы командалар үчүн дайыма кубанычтабыз. Сайтыбызга кирип, мейкатон тууралуу көбүрөөк билсеңиз болот. Эсиңизде болсун, идеялар менен бүт көйгөйдү чечүүгө болот.